Balamdın üyünü bütürüp benim tüpkeli oturanlara rahmat baldarım. Баткен аймагында 35 үй бүлө жаңы конуштарына көчүп киришти. Үйлөрдүн ачкычын президенттин иш башкаруучусу Каныбек Туманбаев тапшырды. Андан сырткары өлкө башчысы Садыр Жапаровдун атынан үй ээлерине 100 000 сомдон акчалай белек берилди. Каныбек Туманбаев курулушу бүткөн ар бир үйгө кирип, сапатын көрүп жашоочулардан куруучуларга карата арыз доосу бар жоктугун сурады. Бардык нерсе ачык айкын. Kanday kuruldu, kanday kaçıstı da kuruldu, bir tura mesalınıp kaldı oca, sizin bugünkü de bu canağınızda tura gelmeye kaldı o, açık ettiniz. Yıldan başta şu birge oldum şu baldar bile. Cakşı, hiç önemesi yok. Benim baktım ağır şu, bak, şu baldar tuş geldi, bir de geldi, caşırganam yok, aldaganam yok, bardak yoktu, tur kılıp, tur atardı. Pozisyon bundaydı da, iş menen gösterdi da. Oşun üçün biz orduna çakırganmız mı? Gelgile, üydü görgüle. Hazır sizleri komçulukka jarayaladınlar. 20 yaştağı bala komçuluk jürüt. 20 yaştağı bala şu akçanı alıp aldın dedi. Bırak, çındık başka jakta jatadı. Na çındıktır sizleri görü otasınlar. Sizler ayıt otasınlar, hazır dokumentleri gösterdi. Başında aytkan da derçi. Sizler, bırak, iki tarafta oylup, anan genç çıkarış gerekiyor. Бул курулуп жаткан үйлөрдүн айланасында тараган ар кандай маалыматтарга жеринде айтылган жооптор. Буга чейин Спутник Кыргызстан агенттиги кан төгүлгөн өрүкзардагы көмүскө кызыкчылыктар артында Туманбаев турабы деген аталышта иликтөө жасаган. Иликтөөдөгү маалыматтар жалган, негизсиз экендигин далилдеп, президенттин маалымат кызматы журналисттерге жеринде түшүндүрүү иштерин алып барды. Каныбек Туманбаев өзүнө карата айтылган маалыматтар негизсиз экендигин айтып, Аманат Курулуш Инвест компания компаниясына эч кандай тиешеси жоктугун кошумчалады. Элди дүрбөлөңгө салып, 20 жаштагы балага 1 миллиард канча акчаны которуп коюптур деп. 4 июль 2022 жыл экен. Ушул күнү. Мына ушул аманаттын жетекчиси. 2022. Көрүп алыңыздар. Кечээки учурда эле берип тендер учурунда берип койду деп. Эми тендерге токтойлу. Мындан сырткары курулуш жоопкерчилигин алган Аманат Курулуш Инвест компаниясы да буга чейинки нааразычылыктар боюнча суроолорго жооп берди. Иликтөөдөгү компанияга 20 жаштагы жаран ээлик кылат деген маалыматты төгүндөп, жетекчиси Камбаров аталган компанияны 2022 жылдын 4 июнунда эле өткөрүп алганы маалым болду. Бул жаатта далилдүү фактылар, документтер бар. Мындан сырткары үйлөрдүн баары өз мөөнөтүндө бүтпөгөндүгүнүн себебин түшүндүрдү. Чоң объемдо материал жетишсиз болду. Экинчи очередте күндүн суугу, үчүнчү очередте коопсуздук. Ушуларды таап, анан материал таап бүтүргөнчө бир ай ушинтип бир аз созулуп кетти да. Ар эмени чыгарып бербейчи. Паниканы, башканы, мынакы провокацияларды уюштура бербей, бир аз сабыр кылып турсак бардык жумуштар бүтөт да. Бул жерде оңой болгон жок да, ушунча эмгек да бул жердечи. Бардыгы бизге окшоп эмектенип. Ошолордо айтылган провокациялардан бардыгы келип бизге тиет экен да. Стройкада да биринчи күн эмеспиз. Фирманы бул дополнительный кылып алганбыз, потому что биздин дагы жумуштарыбыз бар. Ошого алганбыз. Бирок тилекке каршы биз бул событиялар болгондон кийин уже на стороне не смогли остаться. Биз чисто өзүбүздүн гражданский позициябызды өз калуу тилегибиз менен мамлекетибизге бир тоже биздин деле жарап кала эле пайдабыз тийсин деп өз чын жүрөктөрүн ошого бакабыз. Жеринде айтылган бул сыяктуу маалыматтардан соң Спутник Кыргызстан маалымат агенттиги жарыялаган иликтөөдөгү маалыматтар негизсиз болуп чыкты. Агалайык аталган агенттиктин шеф редактору Эркен Алымбеков видео кайрылуу аркылуу мурдагы иликтөөсүн төгөндөп кечирим сурады. Меня зовут Эркен Алымбеков. Я шеф-редактор информационного агентства Спутник Кыргызстан. Менин атым Эркен Акылбеков. Спутник сайтынын башкы редактору болом. Бул кайрылууну унаада тартып жатканым үчүн кечирим сурайман. Мен азыр эле Дайырбек Орунбеков жасаган кайрылууну көрдүм. Биздин кабарчы Элеман Карымшаков жасаган иликтөөнү жалган маалымат тараткандыгы үчүн кечирим сурасын дептир. Менин оюмча, мен кечирим сурасам туура болот го. Анткени Элемандын жасаган иликтөөсү боюнча мен баарын билгенмин. Ал иликтөөнү текшерүүмдөн кийин чыккан. Ошондуктан мен кечирим сурайман. Еще раз приношу свои извинения.
Бүгүнкү күндө жашаганга жалпысынан 75 турак жай берилди. 2 жумадан кийин дагы 25 үй даяр болот. Компания жетекчилиги март айында 420 үй толугу менен бүткөрүлүп, ээлерине тапшырыларын айтты. Эске салсак, өткөн жылдын сентябрь айында чек ара чырында 420 турак жай толугу менен талкаланып өрттөлгөн. Бийлик ал үйлөрдү башынан курууга тендер жарыялаган. Ага 7 компания катышып, Аманат Курулуш Инвест компаниясы утуп чыккан. Тендердин жалпы сумма 1 миллиард 300 миллион сом, ар бири 3 миллион 315 миң сом деп бааланган. Бүбүсара Орозалиева, 7-канал.